Дааваттай көркөм, өтө салмактуу, өтө берекелүү иш жок негизи жер бетинде. Дааватчыдай чынчыл, өтө так, өтө туура жана өтө таамай сүйлөгөн да адам жок. Аллах өз сөзүндө: وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. صدق الله العظيم. Аллахтын бир жана бар экенине үндөп, чакырып, даават кылып, анан беш убакыт намаз окуп, мен мусулманмын деген инсандан туурараак, таамайраак, чыныраак сүйлөгөн инсан болсо тапчы деди. Алла өзү айтты. Үйүнөн атайын курбанчылык кылып, алтындай убактысын коротуп, өзүнө ыраа көргөн нерсени, өзүнө жакшы көргөн нерсени өзгөлөргө да ыраа көрүп жүрү, курбум, досум, бир тууганым, бейиште чогуу бололу деп ар бир үйдүн эшигин тыкылдатып же көчөдөн жолукса, ла илаха иллаллах, Мухаммад расулуллахка чакырган, жүрү намазга деп, беш убакыт намазга мечитке чакырып, биз мусулманбыз, альхамдулилля, мусулмандын иши ушул, эмгеги, мээнети деп чакырган инсандан туурараак, таамайраак, чыныраак сүйлөгөн инсан болсо тап деди Аллах Таала. Эмнеге ал чын, туура, анан таамай сүйлөйт? Анткени ал эки китепке сүйөнүп сүйлөйт: Куранга, анан хадиске.